Бүгүнкү «Бал суроо» рубрикабыздын коногу — төкмө акын, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Азамат Болгонбаев кызы Керемет менен болду. Берилген суроолорго кандай жооп беришти, атасы кызын канчалык деңгээлде билет, чогуу баамдап көрөлү. Атыңды ким койгон? Апам койгон. Апам койгон. Чоң атаңдын аты ким? Билбейм. Чоң атасынын атын билет, анткени фамилиясы ошондой. Эртең менен эмне тамак жедиң? Күрүч тамак жегем. Эртең менен тамак жеген жокпуз го, мен аны көрбөй да калдым тамак жегенин. Чүкө эмне экенин билесиңби? Ооба, билем. Чүкө эттен чыгат. Чүкө эмне экенин билет билбесин так билбейт экенмин, бирок негизи чүкө мен кээде алып барып калам, ошондуктан билет болуш керек. Кайсы оюн жагат? Мага көйнөктөр деген оюн жагат. Кайсы оюнду жакшы көрөт экенин чындап билбейт экенмин. Азыркы балдар ар нерсени ойношот го, ошондуктан так билбейм. Жакшы көргөн оюнчугуң? Пони анан мышык. Аябай жакшы көргөн оюнчуктарын да чын билбейт экенмин. Тамгаларды билесиңби? Онону. Тамганы толук билбейт, бирок бир 10дон ашык тамганы билет болуш керек, анткени бакчадан үйрөтөт. Өз атыңды жаза аласыңбы? Жок, тамгамды эле жаза алам. Өзүнүн атын, менимче, жаза албайт болуш керек. Канчага чейин санай аласың? 10го чейин. Санаганда 10дон ашканга чейин санаса керек, бир топко чейин, анан так билбейм. Телефон номериңизди жатка билеби? Телефон номеримди жатка билбейт. Жок. Атаң сага жомок окуп береби? Ооба, окуп берет. Кызыма жок, жомок окуп бербейм. Атаң бош убактысында үйдөн тамак жасайбы? Гречкаларды бышырып берет. Буга чейин андай мүмкүнчүлүк болгон жок, бирок эгер ошол нерсеге дуушар болуп калсак, анда жасайм. Кызыңыздын чачын өрө аласызбы? Жок, өрө албайм, тарай албайм. Жок, өрө албайт. Бала бакчадагы тарбиячы эжекеңдин аты ким? Аида менен Оля. Эжесинин атын билем, аты Аида. Кызыңыз апа тууралуу ыр билеби? Апа тууралуу ыр билет. Апам, апам, жан апам, күтөм сизди, жан атам. Бүгүн майрам ат турат. Календарды карасам, конфеттердин көйнөгү көп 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 жыйнап жүргөнү. Андан кооз гүл жасап, үйдүн ичин түрлөдү. Кайсы мезгил жагат? Жай. Жыл мезгилинин кайсы жагат экенин билбейм, жай жагат болуш керек. Кайсы майрам жагат? Жаңы жыл. Жаңы жыл жакса керек кичинекей балдарга көбүнчө. Кайсы жаныбарды жакшы көрөсүң? Мышык менен итти жакшы көрөм. Кайсыл жаныбарды жакшы көрөрүн да чынында мен билбейт экенмин. Кайсы жаныбардан коркосуң? Арстандардан, анан эмелерден корком, аттардан. Иттен коркот болуш керек. Атаң ким болуп иштейт? Төкмө акын болуп иштейт, ырчы дагы. Эми жалпы чыгармачылык жолдо жүргөнүн билет, бирок так баягы айта албайт болуш керек. Атаң катышкан концерттерге бардың беле? Ооба, барам. Айылдан салтанат майрамдарда көрүп калбасам, мындай официально чоң концерттерден көрө элек, телевизордон кошпогондо. Бийлей аласызбы? Мен бийлей албайм. Жок. Туулган күнүңдө атаң эмне белек берди? Жвачканан курут алып берген болчу. Балдарга ылайыктуу эле нерселерди бергем болушум керек. Кызыңыз президентибиз ким экенин билеби? Кыргызстандын президенти ким экенин билет болуш керек. Ооба, билем, Сооронбай Жээнбеков. Келечекте ким болгуң келет? Балерина болгум келет, Акшола болгум келет. Келечекте, менимче, врач болгусу келгендигин айтат болуш керек эле. Сен ким болгуң келет, кызым, чоңойгондо ким бол? Балерина, анан Балерина? Акшола. Акшола болгуң келеби, балерина да болгуң келеби? Кайсы тамак жасады эле? Гречка, анан камыр. Э? Камыр жасай аласызбы демек? Камыр жасай берем кээде, ыңгайы келип калса. Гүлүн ачты алмурт алмалар, суу бетинде туманда тарап, суу боюнда Катюша да келди, бийик кырдан жол жакты карап. Келер менен аларын ырдады, кең талаага бүркүттү мактап, өзү сүйгөн жаш улан тууралуу катып жүргөн жүрөккө сактап.